Дүйнөдө Бишкек шаары абасы кир шаарлардын алдыңкы орундарында турат. Бир эле Борбор калаа эмес, өлкөнүн башка аймактарында да бул көйгөй жаралып келет. Ага байланыштуу былтыры Ош шаарында абанын сапатын өлчөөчү 3 аппарат орнотулган. Ош шаарында 3 датчикибиз бар. Азыр биз ошо датчиктерди калибровка үчүн келдик. Бирөөсүн локациясын гана ошо жерин өзгөртүп, бул мектепке орноттук. Ошто көп эле муниципалитеттен деле бизде смог жок деп көп кылышпайт да. Бирок биздин датчиктерге караганда Кыргызстандын гигиеналык нормативдерин алганда бир 2-ден 5 эсеге чейин эле жогору. Аябай жогорку көрсөткүчтөр көрсөтүлөт. Кышта жылытуу сезону башталганда абанын сапаты кескин начарлайт. Буга себеп отканалар, шаар четиндеги жер үйлөрдүн көмүр жагуусу себеп. Көйгөйдүн алдын алуу максатында жыйын өтүп, шаардагы кара түтүн менен күрөшүү жолдору айтылды. Частный ишкана, баняларды, мончо, андай эмнелерди текшербей, жөн эле түшүндүрүү иштерин жүргүзүп эмне кыла атабыз? Бирок биз азыр бүгүнкү күндө муниципалдык теплокоммунэнерго жылуу камсыздоо башкармалыгын текшерип, азыр мына котельниялары текшере баштадык азыр. Булар ошол канчалык деңгээлде нормага туура келет. Январдан баштап наркы жылга биз жана проверка кежи деп өзүбүздүн эмнебиз бар. Ошого киргиздик, азыр 40 мекеме ишкананы киргиздик январдан баштап. 40 Оштогу. Ошоларды буюрса текшере баштайбыз. Азыр мына лаборатория менен барып текшерип эмне кылып атабыз? Бирок азыр мына пробаларды азыр чыгарып снимать этип берет биздин лабораториябыз. Анан ошондо чыгат да жыйынтыгы. Биринчи кезекте ыш адамдын ден соолугуна терс таасирин тийгизип, түрдүү оорулардын келип чыгуусуна себеп болот. Улуттук статистикалык комитетинин маалыматына таянсак, 2017-2019 жылдары респиратордук оорулар өлкөдө өсө баштаган. Абанын булганышына шаарга жакын жайгашкан Таштанды полигонунун да таасири бар. Жаңы курулуш санитардык полигон курулушун долбоору реализация болуп атат. Ушул убакта азыр техникалык изилдөө жана экологиялык тараптан консультанттар иштеп, жаңы жерди полигондо аныкталдык жана иштер жүргүзүлүп атат. 2022 жылы бизде тендер жарыяланса, 2023 реализация пландаштырып атат деп үмүттөнүп жүрөбүз биз. Азыркы учурда да конференцияда айтышты, аябай именно таштандылар күйгүзгөндүн именно таасири аябай көп да. Бул биздин полигонубузда, свалкада аябай көп именно жай маалында болот. Ошого биз аракет кылып, адистерибизди иштеп атабыз. Мувгрин коомдук кыймылынын абанын булганышын көзөмөлдөө сенсорлору Ош шаарынын тургундары күзгү сезондо сентябрь айында гана ден соолукка зыян келтирбеген аба менен дем алыш шаарын аныктаган. Ал эми октябрда абанын булгануусу 3 эсеге ашса, ноябрда көрсөткүч 5 эсеге көбөйгөн. Зыягүл Болот кызы, Азам Бузуреков, ТМЖ жаңылыктары.